КСДПнын мүчөсү Темирлан Султанбеков, Адил Турдуколов, саясий өлүк. КСДПнын мүчөлөрү Рыскелде Момбеков, Ирина Карамушкина, Адил Турдуколов, Мирбек Айтекеев, Мирбек Мискенбаев. Партиядан чыкканын жарыялап, партиянын жетекчиси Асель Кодранова, жетекчиликти партиянын мүчөсү Анвар Артыковко өткөрүп бергени маалым болгон. Маалыматтар боюнча мындай чечим партиянын жетекчилигинин бир бөлүгү Койташтагы окуялар боюнча соттук териштирүүгө катышкандыгына байланыштуу кабыл алынган. КСДПнын төрагасынын орун басарлыгы милдетин аткарган Рыскелде Момбеков жана Кундуз Жолдубаева да токтоткон. Бирок КСДПнын мүчөсү ойдон калышты. Төраганын дагы бир орун басары Ирина Карамушкина партиянын саясий кеңешинин дагы жана партиядан да чыкты. Ал эми Назгүл Мамытова дагы саясий кеңештеги мүчөлүгүн токтоткону менен партиянын мүчөсү ойдон калат. Ошондой эле партиянын дагы бир мүчөсү Адил Турдукулов аталган партияда күздөн тарта эле ырк кеткенин айтып, бул партиядан чыгууга мажбур болгонун айтат. Ал мындай карама-каршылык менен партияны алдыга сүрөп кетүү кыйын болорун билдирген. КСДПнын мүчөсү Темирлан Султанбеков, Адил Турдукулов маалымат каражаттарына калп маалыматтарды айтып жатканын социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Саясий өлүк социал демократтар эмес, Турдукулов саясий өлүк, деп жазган Султанбеков.